Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, Барпы Гиссар YouTube баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, Гиссар сүйүүчүлөр, кочкор сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Достор, силерге сатууга чыгып жаткан мыкты деңгээлде таза кандуу Гиссар породасына уруктук кочкорлор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Маалыматты аягына дейин угуп, ээси менен байланышып сатып алсаңыздар болот. Достор, булардын баары жашы эки тиш экен. Баштаган жакшы таза жүндүү уруктук кочкорлор. Куйрук жактарын бир аз көргөзө кетсек, куйруктары баары басылган эмес, тик. Өтө жакшы. Тондору да таза экен. Эң негизгиси, баары эки тиш экен, достор. Кулак баштарын да көргөзө кетсек жакыныраактан. Достор, бул ортодогу кочкорду 60 000 сурап жатат экен. Анан бул чекедеги менен наркы чекедегини 45 миңден сурап жатат экен. Эгерде бул кочкорлор силерге жаккан болсо, бул агабыздын телефон номерин экран ылдый жагына калтырып кетебиз. Ошол жактан байланышка чыгып сатып алсаңыздар болот. Достор, бул кочкорлордун адреси: Жалал-Абад облусу, Сузак району, Барпы айыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында турат. Келип жеринен соодалашып сатып алыңыздар. Машина болгон жакшы уруктук кочкорлор. Эгерде биздин каналда биринчилерден болуп көрүп жатсыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Достор менен поделиться кылып бөлүшүп кетебиз. WhatsApp группалар менен да бөлүшө кетиңиздер. Лайкты аябай баса бересиздер. Эгерде реклама кызматы керек болсо, өзүбүздүн WhatsApp жана Telegram номерлерди жогору жагына калтырып кетебиз. Ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот. Кыргызстан любой жагына доставка уюштуруп беребиз дейт. Ал жагында сүйлөшөсүздөр. Айдап көргөзүп коелу. Мына арка жактары дагы баарын буттары тегиз, төрт буту төрт жерде десек дагы болот.